Айчура гена 67 жашта. Күн сайын таң эртеден тартып күн батканга чейин көчө шыпырып таштанды тазалап күн көрөт. Бакыйган байбичелик доорун ушундай шартта өткөрүүгө албетте каржылык муктаждык мажбур кылып жатканын айтат. Карылыгына карабай аракет кылбаса, ансызда жокшулуктун ченгелинде калгандар көп экенин айткан эне. Кайсыл бир жол менен курсак багуудан башка айла жоктугун белгилейт. Келтирбейин ушуларды багайын деп ушу неберелерине күч келбесин ушулар иштеп жүрөм бала. Ушуларды багып жүрөм. Даа шүгүр 11 бүтүп атат чоңу. Кичинекей бир жай немеге биринчи класска барып калды. Аллага шүгүр өлгөнүнө мына 6 жыл болуп калды кызым менен. Ошондон бери өлгөндөн кийин ушу иштеп жүрөм ушуларды багамды. Эненин уул кыздары деле бар. Бирок Кыргызстандагы жумушсуздуктун айынан Орусияга кеткен ал үй бүлөдөгү 2 перзент бүгүн эми тоголок жетимге айланган. Айчура эненин алгач күйөө баласы каза тапкан болсо, андан көп узабай Орусияда иштеп жүргөн кызы да дүйнө салган. Кыз баласы 6 жашка келип, 1 жарым жашында калган баласы. Эки небереңиз карайсызбы? Ошол, ошол. Эки неберемди карайм. Жок болду, жок бар да бар. Мамлекет эми бизге окшогонду карабайт дейм. Чоңдорду карайт, иштегендерди карайт, бизди каяктандырат. Эпте тирликтерин кылып атат да бардыгы. Өзү менен өзү. Кыргызстандын улуттук статистикалык комитетинин маалыматына ылайык, өлкө элинин 1,600,000 жакыр жашайт. Алардын 72% эле жеринде турушат. Жакыр жашагандардын катарына бир жылда короткон чыгашасы 33,000 сом болгон же ай сайын 2,674 сомго күн көргөн адамдар киргизилген. Өтө жакырлар деп жылына 17,471 сомго жашаган же ай сайын 1,455 сом короткон адамдар эсептелет. 2018 жылы мамлекеттик жөлөк пул алган адамдардын саны 379,000 ашкан. 2012 жылдан бери өлкөдө жакырчылык 38%дан 25,4%га чейин. Ал эми өтө жакырлардын саны 4,4%дан 0,8%га чейин кыскарган. Мунун баардыгы келип чыгып мына 25 жылдан бери бир канча бийликтин, бир канча революциянын болгонун кесепети деп ойлойм да. А бүгүнкү күн биздин экономиканы, Кыргыз Республикасынын экономикасын кармаган бул чет өлкөдө иштеп жүргөн биздин мигранттарыбыз болот. А жакырчылык жеңүү үчүн бийлик өкүлү шарт түзүп бериш керек элге. А калган жагы бул элден ар бир өзүбүздүн салымыбызды кошсок жакшылыктан чыгат деп ойлойм. Деген менен өкмөттүн отчетун парламент канааттандырарлык деп баалады да өкмөт өз билдирүүсүндө өлкөдө эбегейсиз чоң жетишкендиктер жүрүп жатканын жар салды. Бул көрүнүш күтүлгөндөй эле кезектеги сынга кабылды. 19 жылы мындан да жакшы жетишкендиктерге түртөт жана умтултат деп ойлойбуз. Премьер министрдин акча чогултканы страхование үйлөрдү, страхование машинеңи, страхованияңы жаныңы, түкүрүккө штраф, анан кийин жолду бузуп койсоң штраф. Конечно, мындан жакшы турмуш болуп кетпейт. Ал күнүмдүк нерсе, элди алдоо. А фактически производствону бирин эмне кылып койду, допустим, жаңы өкмөт келип. Вот өздөрүнүн айлыгы олчойтуп алып атса, бияктан ар нерсени алып атса, эл дагы ушундай жашайт экен деп коюп, карт кекирип тамакты, этти жеп, беш бармакты жеп койсо эл дагы ушундай жашап атат деп ойлойт да. Эл менен алардын негизи эле бул чоңдордун эл менен иши болгон эмес, болбойт кийин дагы болбойт. Ошо. Жакырчылыкты жоюу үчүн бийлик башындагылар жеке амбициялардын артынан оюн кылуу менен күн өткөрбөстөн реалдуу экономикалык жана саясий реформаларга барышы зарыл экени белгиленет. А бирок андай кадамдардын аткарылышынан учурдагы системадан үмүт кылуунун өзү туура эмес көрүлөт. Бийлик экономикага эч кандай көңүл бурбай президенттер мына ушул түкүрүк өкмөттү сактап калайын деп президент ушу чимкирик парламентти сактап калайын деп чимкирик парламент менен түкүрүк өкмөт президентти сактап калайын деп бири бирине взаимовыгодный өздөрүнүн ичиндеги мынандай саясат менен эле элдин жашоосун карабай коюшту да. Ошондуктан эл деген уже эки революцияны дебейин эки төңкөрүштү башынан өткөрдү. Азыр элдин баардыгы төңкөрүшкө дагы чыккысы келбейт. Мына ушундай бойдон кете берсе кудай билет эмне болуп кеткенин. Мамлекеттик система элдин жашоосун жакшыртууга багытталбастан бизнеске негизделгенин айткандар аз эмес. Белгилүү тарыхчы Кыяз Молдокасымов партиялык системаны дал ушул бизнестин ири формасы катары сыпаттайт.
Эми буну эмнеге ушул партияга эле жарбашып калдыңыз десе, ошол лидер айткан. Партия келечекте чоң бир бизнеске айланат. Мен партия аркылуу чоң бизнес кылам деген. Кайсы киши эле ал? Эми ачыгын айтканда, биздин Азаттык радиосунда мурда иштегендердин баардыгы билет, бул Өмүрбек Текебаев. Мен буну чоң бизнеске айландырам деп, мына ачык айтканы бар да. Бул баягы чындыкты бетке айтты. Өткөндө мына кыргыздын патриоту, аябай мыкты жигити Алтынбек Сулайманов да жакшы сөздү айтты. Ал айтты: "Эгерде биздин бизнесибизге тоскоол кылбасаңар, биз өзүбүздүн бизнесибизди жасап эле бул парламент деп жүгүрбөйт болчубуз" деп бул да бетке айтты. Бунун да жөнү бар. Анан мына азыр жакшы сөз айтылды. Кадырына карабай, капчыгына карайт деп. Азыр канчалык Кыргызстанга таанылсаң дагы, сен барып туруп өзүң кадырың менен добуш ала албайсың. Ал жерде капчыкка карайт. Анан азыр жанакы партияларга мындай жанакы кадимкидей аукционда, ошол аукционда жанакы алтын тизме деген чыкты. Алтын тизме дегенге катышып, ошонун 500 000 азыр депутаттар деле отурат, мына билет өзү. Анан ошолор 500 000 доллар береби, канча берет, 1 миллион береби. Ошону берет, элдин алдына чыгып бир идеяны айтпайт. Парламент келип бир идеяны айтпайт. Жолугушка барбайт. Жолугушуга барбайт. Бирок ал келип дагы ошол партиядан келип даяр депутат болот. Бул ушулардын баардыгы жана партиянын кадыр баркын кетирип атат. Андыктан карапайым элдин жашоосун жакшыртат деп мамлекеттен үмүт кылууга негиз жоктугун аңдап жеткен элдин бийликке болгон ишеними эбак эле кетип бүткөнүн талдоочулар айтышат. Ал эми шайлоо алдындагы сөздөр, күн алыс жарыяланып жаткан уран чакырык менен ийгиликтердин баары жөн гана калкты алаксытуу көрүнүшү катары кабыл алынат. 2020 жылы дагы эле ошондой кадимкидей аукцион болот. Кадимкидей капчыктуулардын жанагы заманы таймаш болот. Ошентип отуруп эле шайлоо кайрадан эле ошондой келет. Ал эми биз барган сайын улутту деградацияга учуратып, кадырлуулардын кадырын кетирип, анан капчыктуулардын аброюн көтөргөнүбүз мына шайлоодо көрүнүп атат. Система өзү ушулга жеткенден кийин бул системада иштеген адамдардын мындай алганда азыркы бийликтегилердин бардыгын кетирип туруп кайрадан иш баштамайынча бул Кыргызстан 1 600 000 деген бул мало сказано, аз бул, а фактически андан көптүр. Премьер министрдин, президенттин сөзүн эки кылбаш үчүн алар 1 600 000 деп койду, а фактически балким 2 600 000. Аны кудай билет. Бир кудай билет, бир президент билет, бир статистика билет президенттин алдындагы. Ошондуктан бул 1 600 000 деген бул тревожный цифра да, санаябай. Партиянын баары бизнес болуп калды. Ата бабада калган сөз бар: калпычынын казаны кайнабайт депчи. Биз ошо чоңдор, ошо партиянын лидерлери, мына биздин немелер жан оту менен берилип биздин идеяны колдойт, бизди мындай кылат деп айтып аткандар бар, калп да. Элди алдашып атат, мына эл деле көзү жетип калды. Бирок кудайды алдай албайсың да. Ошон үчүн ушу партияларды береки болбой, бирин бирин сата турган ал партиялык мындай идеяны бириккен адамдардын бир тобу эмес, өңтүй ушу бири кезде бирин критикалап, бирин сатып, биринчи партиядан экинчи партияга аттап өтө турган жанагы көз боемочулардын бир тобу болуп калды да. Өткүрбек Рахманов, Эркин Салиев, 7-канал.